Эмнеге тарага алган жоксуз? Ошол депутаттардын арасында аброюм болуш керек. Мен ачык эле айтып коёюн, азыр дагы алдыда бир эки министр боюнча маселе бар. Түшүнбөстүк эмнеден келип чыкты? Талант мырза ошол тирешүү болбосун, келечекте баардыгыбыз жумушубузду ошо элибиз үчүн, мамлекет үчүн иштесин деп коомчулукка деле бир аз маалымат катары чыгып кеткен. Биздин ушул өкмөттүн ортосундагы жана парламенттин ортосунда бир аз тирешүү маселеси пайда болуп калган. Дежурный сөздөрдү айтып атканда президент микрофонду өчүрүп коесузбу деп айтып атты. Эч кандай кысым болгон жок деп мен айта алам, ачык айта алам. Саламатсыңарбы, SuperKG порталынын көрүүчүлөрү, силер менен кайрадан амандашып атканыбызга кубанычтабыз. Тактап айтканда, Галстуктар долбоорунун экинчи сезону старт алды. Галстуктар долбоорунун экинчи сезонун мен Айсалкын Качыкбекова жана кесиптешим Бек Омурбеков көз алып барабыз. Бизде бүгүн конокто Жогорку Кеңештин депутаты, Ынтымак фракциясынын лидери Марлен Маматалиев болмокчу. Саламатсызбы, Марлен мырза? Саламатсызбы. Жакшы келип алдыңызбы? Рахмат. Өзүңүздөр. Анда биринчи эле суроо болсун. Марлен мырза, айтсаңыз, эмнеге төрага болгон жоксуз? Эң биринчиден Жогорку Кеңештин табияты ушундай экен. Ал жерде төрага болуш негизинен эле жөнөкөй бир каалоочунун же каалаган депутаттын ою менен боло бербейт. Ал жерде тажрыйба топтош керек. Жумушумду көрсөтүп, өзүмдүн ушул депутаттардын арасында аброюм болуш керек. Биз билебиз, эми бүгүн биз үчүнчү орунду алып келгенбиз биздин партия. Ошол эле учурда Ата Журт партиясы биринчи орунду алып келген. Моралдык жактан биринчи алар өзү мындай спикерликти алса туура болмок. Бирок бизге ыйгарымды берип, анан биздин фракциядан төрага болду Талант Мамытов. Анан Талант Мамытов өзүнүн ишмердүүлүгүн жакшы эле алып бар деп айта алам. Биз өзүнүн негизи эле фракциябыз ага ыраазы. Бирок ошол эле учурда чечим кабыл алган чечимдин алкагында өзү кеттим деп өз ыктыяры менен кетип атканга байланыштуу моралдык жактан биз кайра ал жака баруу туура эмес болуп эсептелет эле. Ошонун баарын эске алып, анан биз өзүбүз үчүн чечим кабыл алдык, азыр эч кимди чыгарбай туруп турабыз депчи. Ошон үчүн мен ойлойм, убакыт керек деп. Талант Мамытов отставкага кеткенге чейин эле социалдык тармактарда ошол Мамытов спикерликтен кетип анын ордуна Шакиев келет экен деген айым кеп тараганда, анан бул алдын ала чечилди беле? Жана мен айтып кеткендей, алдын ала моралдык жактан Ата Журт биринчи орунду алдык деп ич ара биздин арабыздан барса спикерликке Шакиев барыш керек деген эле баягы шайлоо бүткөндөн кийин эле сөздөр көп болгон да. Бирок ага карабай эми биз эң негизгиси ушул буга чейин Талант Мамытов 6-чы созувтун дагы төрагасы болду. Кыйын учурларда жанагы президенттин милетин аткарып атты. Анан ошол келип аткан жагдай уланып кете берсин деп туура чечим болгон деп ойлойм. Ошол кезекте баягы туруп калбасын, жаңы парламент, ал жаңы келгенде жаңы өзүнүн оогуна, өзүнүн ыгына келгенге чейин бир профессионал адам алып барып туруш керек деген мезгил болуп калганда ошого бизге берилген. Биз ошондо Талант ошол жерде иштеп аткан. Бирок Шакиев боюнча жана айтып кеткендей, алдын ала биз биринчи орунду алдык эле го деп фракциянын ичинен чечим кабыл алышып, ошол Шакиев мырза спикерликке барат деген чечим бар эле. Ошондуктан алар буну ар дайым айтып жүргөн и бул коомчулукта да айтып жүргөн маселе болчу да. Ошол Талант Мамытов трибунада сөз сүйлөп жатып, кызматын өз эрки менен тапшырганын айтпадыбы? Бирок ошол эле учурда кызматын баягы өз эрки менен тапшырбагандай түр көрсөттү да. Анан чын эле өз эрки менен тапшырдыбы? Эч кандай кысым болгон жок деп мен айта алам, ачык айта алам. Ал киши бир кысымга же бир башка бир чечимден же бирөөнүн айтканынан өз чечимин кабыл алды деп эсептесе болбойт. Ал түз даана өз чечиминен кетти. Сиздер билесиздер, эми ал коомчулукка деле бир аз маалымат катары чыгып кеткен. Биздин ушул өкмөттүн ортосундагы жана парламенттин ортосунда бир аз тирешүү маселеси пайда болуп калган. Талант мырза ушул тирешүү болбосун, келечекте баардыгыбыз жумушубузду ушу элибиз үчүн, мамлекет үчүн иштесин деп өзүн мындай биздин дагы фракция Ынтымак эмеспи, ошол атына жараша заты дегенсип Ынтымакты тандап анан өз ыктыяры менен кетип калганын бирден бир себеби ошодон эле да. Түшүнбөстүк эмнеден келип чыкты? Эми Баткен окуясы деп айтсам мындай эме болбосун, бирок биз ошол жерде жабык эшикте атайын сыр белгиси менен өткөзгөн жыйын да. Ошондуктан мен баягы сыр болгондон кийин сырдын атайын өзүнүн мындай требованиялары бар, орусча айтканда аны жөнгө чыгара бербешиң керек, айта албайсың. Жалпысынан алганда Баткен окуясы. Баткен окуясы деп мындай бир эле сөз менен айтып койсок, ошол Баткен окуясы боюнча бир аз түшүнбөстүктөр болуп калды.
түшүнүктө. Анан ошол сиз Facebook баракчаңызга төрага кызматтан кетүү үчүн кыйын, бирок салмактуу чечим кабыл алдым деп жаздыңыз да. Анан бирок Мамутов өзүмдүн чечимим деп айтты ошол учурда. Анан ошол отставкага берер отставкасын берер убагында партиялаштары менен макулдашты беле? Албетте, эми бул бир фракция болгондон кийин бир депутаттар негиз эле бизде фракциябызда ушундай тартип бар. Кандай бир чоң саясий мындай көрүнүш болбосун же саясий бир көз карашын айтабы же өзүнчө бир чыгып сөз кылабы, биз сөзсүз түрдө ушул фракция менен бир кеңешип коюшубуз керек да. Талант мырза дагы биз менен ушул фракция менен бир кеңешип туруп, оюн айтып, ушундай кылган атам деп, анан эми биз өз ыктыяры менен болгондон кийин биз анын ыктыярына карама-каршылык көрсөтүлгөн жокпуз. Айта турган сөзүбүздү бирок айтып алдык. Андан кийин ошол чечимге келдик да чогуу эле. Анан ушул жакынкы эле убакта ушул бир ушул жумада э төраганын алмашышы, төрт министрдин бир күндө кызматтан кетиши бул ордо тарапта бир нерсе болуп атат дегенди билдирбейби? Баягы орусча айтканда совпадение деп коет го. Ошол бир жерге келип калды. Ал министрлер билесиздер буга чейин эле маселелер козголуп аткан, ага чейин айтылып аткан, алардын ишмердүүлүгү боюнча, алардын келаткан пландагы аткарылбаган нерселер боюнча мен ачык эле айтып коеюн, азыр дагы алдыда бир эки министр боюнча маселе бар. Алар өзүнүн ишмердүүлүгүнүн берген сөзүн эмне үчүн бул жака келди? Министр болуп келердин астында максатты коет. Ошол максатты аткардыбы? Ошол берилген тапшырманы аткардыбы деген алкагында келет да. Менин билишим боюнча бир эки министр ушул тапшырманы так даана аткарбай келатканын белгилүү болуп атат. Эгерде дагы бир кыска мөөнөттө аткарбаса да алар деле кетип калышы мүмкүн да. Анан ошол учурда дагы бир ушундай жагдайлар орусча айтканда совпадение же бир келип калышы мүмкүн да. Негизи эле сиз айткандай бир ордодо бир нерсе болуп атат дегенден алысмын, андай нерсе болгон жок. Туура бир бул чоң нерсе жана өкмөт менен жогорку кеңештин бир кандай бир келишпестик болбой атса бул өтө чоң нерсе. Анткени бул килейген бийликтин эки булагы. Эки жактан тең жумуш жүрбөсө анда мамлекетте негизинен тынчылык болбойт. Мамлекеттин өзүндө кандайдыр бир жумуштар жүрбөй калат да. Бул чоң маселенин алкагында бир келип калды. Бир келип калды, бирок эми азыр баардына ордуна келди деп ойлойм. Мындан ары кетериш керек иштеп. Анан президенттин өзгөндөгү эл менен жолугушуусуна сиз дагы бардыңыз. Ал жактан чыккан соң ошол бийлик менен айрым депутаттардын айткандары эки башка чыгып атат да. Анан ошол жерге барган адам катары айтсаңыз, ал жакта эмне маселелер айтылды? Биз биринчи эле дароо келгенде эле эшикте бир топ кишилер туруп калыптыр, биз кире албай атабыз депчи. Анан бир вариант болчу, эшикке чыгып болбосо эшикке чыгайлы, баарын эшикке чыгаралы деген да варианттар болот да, бирок биз ичине кирсек ичинде түшүндүк. Көрсө ичинде баягы мобилдик телефондорду жана башкалардын баарын калтырып ичине мындай кирмек экен да. Анан биз ойлодук, анда азыр президент келгенде биз айтабыз го, эште кишилер калып калды, алар да киргизбейлиби, тыгылып болсо да мындай чогуу отурбайлыбы дейин десек эле, ал киши өзү кирип атып көргөн окшойт, кирип эле айтып калды. Биз эки этап кылабыз. Азыр бул жакта баткан адамдардын баардыгын бир этап менен угабыз, айтып беребиз жана алардын баардыгын. Андан кийин экинчи батпай калгандардын баарын киргизебиз. Керек болсо үчүнчүсүн, төртүнчүсүн кылабыз, бирок баардыгын киргизиш керек деген тапшырмасын дароо эле ошол жерде бийликке, жергиликтүү бийлик айтты. Кийин эле ошол жерден баягы кирбей калгандар кыйкырып атты эле бир аз токтоп калды. Токтоп эле анан биринчи этап менен баштадык. Эми негизи эле ал боюнча маселе жабык ишинде каралгандын себептери бар экен. Бизге ошол жерде бир топ слайд менен чоң телевизордон видеолордон бери көрсөттү. Ал эле эмес, ал жерде бир аз ушул Тажикстан боюнча дагы сөз айтып кетти да. Тажикстанда болгон окуя боюнча жана ал жерде кандай жагдайлар болгонун дагы видеолор менен көрсөтүлдү да. Ошондуктан ал жерде жабык болгондун бирден бир себеби ушул себеп болду. Андан сырткары эми ошол түшүндүрүп бериаткан слайддардын алкагында, эми ал жашырынбоонго байланыштуу мен дагы бир аз көп айта албай атам, бирок кечээ президент өзү бир аз ачыктап койбодубу? Ошол сыяктуу эле ал жерде айтылган ошол слайддарда көрсөткөн слайддардын негизинде жана документтерди көрсөтүп атты. Биз аны эми жакын көрүп алып ачып көргөн жокпуз. Бизге жогорку кеңешке келгенде сөз саларды берет, бирок ошол маалыматтарга караганда биз ал жерге эч кандай эле уттурбай, тескерисинче баягы канча гектар экенин айтпай турайын, бирок бир топ жерге ээ болгонубузга жана утканыбызга
көрсөтүлгөн фактылар менен көрдүк да. Эми аны тастыкташ үчүн, аны ошондойбу айтылган жанагы презентацияда көрсөтүлгөн нерсе далил катары бизге тийиштүү документтерди бериш керек, чечимдерди. Ал кайсы чечимдер көрсө, ушул совет маалында эле эски убакта, мындан бир 70 жыл мурун кабыл алынган чечимдер бар экен. Кармап турат да, айта албагангачы. Анан жалпы элди отпойсузбу, бирок ошол жакта айрымдар жыйындан кийин дагы сүйлөп атышат, ошол Кемпировоттун тегерегиндеги айылдар дагы, тургундар келбей калган дагы. Алыс жактан даярдалган адамдар алып келинген деп атат да. Бул эми биздин 30 жылдагы келаткан трагедия да, негизичи. Бизде кайсыл жерге президент барат десе эле, жолду тазаламай, ямышыны ремонтторду кылмай, бул көнүмүшкө айланып калган нерсе бар да. Мен аны жок дей албайм. Ал да болду. Бирок жалпы келген эл да болду. Бирок ошол жерде даярдалган деп айта албайм, бирок ошол бийликке жакшы көрүнүү максатында баягы дежурный деген бир жакшы сөз таап албадык беле, ошол дежурныйлар да болду, бирокчу тилекке каршы. Анан бир нерсени айтып коеюн, мен мисалы бирөөнү мындай коргогондон эмес, бирок ошол дежурный сөздөрдү айтып атканда президент микрофонду өчүрүп коесузбу деп айтып атты. Токтоткула депчи. Мага суроо эле бергиле, мактаганды токтоткула депчи. Бирок жанагындай эски көрүнүштөр болуп атты, бир аз жиркенүү нерселер болуп атты. Ал жерде маселе чек ара боюнча айтып атса, жалпы жанагындай болбогон эле бир нерсе менен мактап кетип атты. Андай нерселер негизи общий мындай фондо даярдалгандай болуп көрүнүп калды да. Айрым эл өкүлдөрү ошол Баткендеги чек арага жакын жайгашкан элге курал жаракты таратууну демилгелешти. Аны сиз мыйзамды да кабыл алып берели деп жазгансыз бир комментарийге. Эгер биз ошол жакын жайгашкан элдерге ошол курал жаракты берсек, алар бири бирин эле колдонушпайбы кайра? Бул маселе эмнеден чыкты? Биз ошол депутаттар жаңы эле окуя башталганда мен эки ирет барып келдим. Биринчисинде башталганда эле баргам. Бирок эми баягындай сүрөткө түшүп же пиар кылбай эле реалдуу түрдө ордуна барып келдик. А экинчисинде болсо бүтүп калгандан кийин деле элдин кабар алуу максатына барганбыз да. Ошондо ар бир жанагы жабыркаган жерлердин айыл айылын кыдырып жүргөн мезгилде группа группа болуп депутаттар бөлүнүп кеткенбиз. Ошол группаларды кайра кайтарып келип, биз общий мындай сбор кылып, анан общий жыйын өткөзгөндө биз ошол жактан генштаб менен чогуу, жергиликтүү бийлик менен чогуу жана ошондой эле жергиликтүү эл менен чогуу жыйын өткөзгөндө бир маселени аябай көп айтышты да. Бизге ошол курал берүү маселесин чечип бергиле. Ал болбосо мына көрүп атасыздар, кырдаалгандай болуп атат. Айрым айылдарда реалдуу түрдө баягы буга чейин бир резерв деп коет, резерв менен топтолуп калган бир адамдардын куралдан берилип калган жерлер бар экен. Ал жерде мисалы жакшы мындай отпор болуптур да, орусча айткандачы. Айтор эл да мындай чочуп калган кези бар, анан бизге курал берип койсоңуздар тынчыраак уктайт элек деген дагы нерселер айтылган негизинде алардын талабынын катарында биз ошону эске алып дароо эле келип жогорку кеңешке мыйзам жазып, мыйзамды азыр биринчи окууга киргизип атабыз. Кечээ күнү комитеттен өткөздүк. Кудай болсо келаткан жумада карайбыз. Ал жерде бир нерсени туура түшүнүш керек. Бул жалпы Кыргызстанга тиешеси жок. Жалпы Кыргызстан баардыгы мынтык ала алат экен мындан ары дегенден алыс болуш керек. Бул атайын жанагы границада жашап аткан чек арага жакын жайгашкан гана райондордо болот да, мындай айылдарда болот. Бул бир. Экинчиси, бул деген сен болду куралды ала аласың, подушканын астына кое аласың дегенден алыс болуш керек. Ал деген курал берилет, үйрөтүлөт, бирок ал куралдар тийиштүү жерде, бир жерде атайын сакталуучу жерлерде сакталат. Эгерде мүмкүн мындай ушундай бир жагдайлар түзүлүп калганда гана барып ошол жерден таратылып бериле турганда нерсе да. Бул деген толук түрдө болду бүттү, эми мындан ары бири бирин атып алат, же болбосо бир урушуп кетсе алып чыга калат дегенден биз дагы кооптонобуз, биз дагы аны ойлонобуз, андан алыс болобуз. Өткөндө ошол педофилдерге карата жаза чараларын катаалдаштыруу боюнча мыйзам долбоорун демилгелеп чыктыңыз эле. Андан кийин баягы Оорчундо окуялар орун алып кетип, ал нерселер унутуп да калып калган жокпу? Жок, биз мыйзам кабыл алгандан кийин, бир президент кол койгондон кийин, бир жумадан кийин жанагы социалдык тармактарга чыгып кеткен аябай жаман нерселер чыгып кетти го, ошолор окуялар болуп кетти да. Бирок жалпы элге, жалпы коомго ал мыйзам кабыл алганы жете элек экен. Жана кандай биз анын алкагында кандай ушул чоң нерселерди, чоң жоопкерчиликтүү нерселерди кабыл алганыбызды билбейт экен да. Мен кыска айтып кетейин, ал жерде эгерде буга чейин ошол педофилдер мындай акмактар деп коеюн, ошолор амнистияга чыгып кетишкен.
аларга керек болсо досрочный мындай освобождение деп коёт, ошол статьялар менен чыгып кетчү экен. Аларга бая срок давности деп коёт, мөөнөтү өтүп кете турган бир 6 жылда эле сыртка чыгып кетсең, мисалы жок болуп кетсең, 6 жылдан кийин ал ишин автоматтык түрдө токтоп калат экен. Бир кайыкта бир справканы алып алсаң, психбольной деп, анда алдагы жумушуң токтоп калат экен. Ал эле эмес, биз гуманныйбыз деп бир кодексти кабыл алып, ал жерде 7 жыл 12 жылга чейин чүрүп койгон экенбиз. Биз ошонун баардыгын кайрадан жокко чыгардык. Эгер амнистия болбойт, справка алып келсең дагы баары түрмөгө отурасың. Андан сырткары жанагындай срок давности деген нерсе жок болот. Андан сырткары өмүр бою жазага кесилесиң деген да норманы киргизип койдук да. Эми жалпы элге ошондой бир аз маалымат жетти деп ойлойм. Азыр айыл өкмөттөргө бүт кат жеткиздим. Айыл өкмөттөргө сурандым. Жалпы элге жанагы муфтият аркылуу өзүңөр жыйын өткөзүп депутаттарга да кайрылдым жергиликтүү кеңештен. Маалыматты көбүрөөк берип койсок деп ойлодум да. Ошондо мен ойлойм, ушул жактагы болуп аткан бизде коомчулукта туура эмес болуп аткан. Кыргыз элинде, кыргыз салтында болбогон нерселер токтойбу деген жакшы ниет менен жаздык эле. Анда мен ушул ынтымак партиясы тууралуу сурайын деп турам. Ынтымак партиясы шайлоо алдында түзүлө калып эле парламентке мындай көп мандат алган фракциялардын бири болду. Анан бат түзүлгөн партиянын ийгилигинин сыры эмнеде? Чын айтканда бул ой өзү мен 6-чы созувда кийинчерээк келип калгам депутат болупчу. 2015 6-чы созув келсе мен кийин 3 жылдан кийин 2018 келип калгам. Келгенде эле ушул парламенттин ичинде жагдайды көрүп, сырттан келген адам катары ичиндеги болуп аткан нерселерди көрүп, анан ошондой ой пикир пайда болгон да. Биз мүмкүн жаштар өзүнчө аракет кылып көрөбүзбү деп. Анткени мен бир топ жакшы мыйзамдарды өткөзгөнгө аракет кылсам дагы мындай айрым адамдар өткөзбөй аткан да. Өзгөчө ошол жакшы келип калган деп коеюнчу, ошолор башка көз карашта болуп эле биздин мыйзамдарды өткөзбөгөнгө аракет кылып атышты. Анан ошондой жаштар менен жолугуп мындай бир топ түзгөнбүз. Топ түзүп, ошол топ түзгөндөн кийин ушул пайда болгон ой болчу да. Анан билесиздер, жанагы белгилүү окуялардан кийин такыр эле саясаттан кетем дегенде ой болчу. Кийин ойлоп калдым, эми ушунча баштап калдым, аягына чейин чыкканга аракет кылып көрөйүн деп бир аракет кылып көрдүк. Биз партия түзүп жогорку кеңешке барабыз деген да пока оюбуз жок эле. Биз өзүбүздүн күчүбүздү жергиликтүү шаардык кеңештерде сынап көрдүк. Сынап көрүп 15 шаардан катышып ошонун 13-үндө утуп алдык дагы. Болот экен деп бизге ошол жакта катышкан жаңы күчтөр, жаңы жаштар, жаңы адамдар бизге күч кубат берип, мындай дем берип, бизге жогорку кеңешке катыша бергиле, биз турабыз, биз кыла алабыз деген дагы бизде үмүт пайда болду да. Ошондо бир топ ушул саясатчылар, жаштар, көбүнчөсү жаштар, ал жерде ушул партиянын өзүнүн тизмесинде дагы карап көрсөк, ушул дээрлик көпчүлүгү жаштар болуп түзөт. Азыр деле мына парламентте жарымы жаш, жарымы мындай өтө деле возрастной эмес, бирок мына жаштардан түзүлгөн партия болуп атат. Ошого аракетти кылып көрдүк, бизди окшошту. Кудайым бир жагынан жардам берди, экинчи жагынан эл бизге үмүт кылып шайлап берди, алар өзүнүн добушун берди. Биз алардын азыр бүгүнкү күндө берген добушун актаганга аракет кылып атабыз. Мына кыска мөөнөттө эле 7 айда эң көп мыйзам чыгарган фракциялардын бири болдук. Эң көп ушул эл менен иштеген фракциялардан бири болуппуз. Биз бундан тайбайбыз, аягына чейин чыгып жакшы-жакшы мыйзамдарды эл үчүн чыгарганга аракет кылабыз. Биз программабызда жазган нерселердин баардыгын ирети менен азыр аткарып келатабыз жана берген убадаларыбыз дагы ирети менен аткарып келатабыз. Ошого улай эле ошол 2020 жылы Мекеним Кыргызстан партиясынын алдыңкы сабында шайлоого аттангансыз да. Анан ал партияны эмне себептен тандадыңыз эле? Ал партиянын мүчөлөрү азыр кайда? Мамилеңиз барбы дегендей? Негизи эле мен бул тарых, мен буну эч четке кага албайм. Мен ошол партияда 3-4 ай эле болдум. 3-4 ай болгонго байланыштуу мен ал партияда болбодум деп, же болбосом ал жерде кишилерди четке кага албайм. Бул тарых, бул моюнда болгон нерсе. Бул өттү, кетти, бүттү. Мен эч бир ал жерде партиялаштар менен деле, мурдагы чогуу кандидат болуп чыккан адамдар менен деле көрүшүп калган жерде көрүшө берем. Алардын мен билишимче бир канча адамдар азыр депутат болуп келишти ар кандай партиялардан. Эми ошол учурда, ошол заманда бул чечим кабыл алган. Мен ага эми азыр жаманбы, жакшыбы деп өкүнүп же башкача айта албайм. Мен негизи эле иштеген жеримди же жетекчилеримди же иштеп кеткен адамдарды эч качан жаман айтпайм да.
İşledim, bütü, getti, ötü. Men üçün bul tarık. Kudayga şükür, hazır giyin, öz-özünü partiyazı açıp, öz-özünü partiyazı menen geldik. Men uşuğa razı. Kudayga razı bitirim. Мамиле бардык айтып кеттим го жана мен эч кимди жаман айтпайм. Ким менен иштесем, ошол менен салам бар дайым түз. Азыркы күнгө чейин деле мен ошол принципти карап келем. Кыргызстан Дордой базарынын орду Казакстандагы базарга тарттырып, Харгоско тарттырып жибердик деп айтышат да бизнесмендер. Жанан кантип эмне себептен тартып кетишти? Эмне себептен Дордойдо мындай соода багы мындай солгундады, ушуну мындай элге жалпак тил менен түшүндүрүп бересизби? Бул чындык. Анткени Кытайдан келген товар биздин мамлекеттен өтсүн деп Казакстан ар дайым ошо ымтылат. Биз биринчи Дордой пайда болгондо Харгос деген нерсе жок болчу. Алар ошол Дордойду жок кылуу максатында өзүнүн Харгосуна чыккан. Жана азыр дагы ушул биздин ушул биздин мамлекет менен аркылуу өтө турган жанагы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунда каршы келгендердин бир мамлекеттердин бири. Анткени алар өзүнүн кызыкчылыгын козгочот. Өзүнүн кызыкчылыгын көздө, өзүнүн кызыкчылыгын гана кылайын деген аракетин кылып атат. Биз дагы өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды козгошубуз керек, биз өзүбүздүн гана ойлонушубуз керек. Ошондуктан аларга калдырбашыбыз керек. Өзүбүздүн жолубуз менен кете беришибиз керек. Кайсыл бир жылдары бир премьер-министрдин биздин биз тарапта бир премьер-министр анан вице-премьер-министр өзүнчө бир саткынчылык болду деп айтсам болот. Бул маселе ИЭСнин алкагында каралбаш керек. Бул эки мамлекеттин ортосунда каралып турган маселе деп туруп, ал ИЭСнин алкагында каралып турган маселени чыгарып койгон да. Чыгарбаш керек эле, керек болсо соттош керек эле. Анан ИЭСнин алкагында сот бар, комиссиялар бар, жалоб жазса болот. Ошонун алкагында ызычуу чыгарып туруп, муну жокко чыгарыш керек эле да. Кандайдыр бир учурда ошону алып койгон экен, мына ошонун азыр кесепетин бүгүн көрүп атабыз. Бизге эң эле бул жагдайдан чыгып кете турган нерсе тез арада жанагы өзүбүздүн ЖД-н куруп алсак, анда маселе чечилип калат эле. Биз керек болсо Россияга бара турган товарларыбызды деле обход алып барып туруп кеткенге мындай жагдай түзүлсө, алар анда биз менен тең ата сүйлөшүп калат эле да. Мындай кемсинтпей, биз дагы тең ата алар менен сүйлөшкөнгө жол түзүлүп калат эле. Анан жогорку кеңеште ошол мындан бир нече убакыттан мурун депутат Султанбай Айжигитов менен кайым айтышканыңызда ушул өлкөнүн президенти боло турган, премьер-министр боло турган ушул жаштар деп сиз да айтты эле да. Анан сиз да алдыда президент болуу кыялыңызда барбы деги эле. Эгерде болсо өзүңүздү канча убакыттан кийин көрө аласыз? Эми аксакал менен биз бүгүнкү күнү жарашканбыз. Аксакалыбыз жана чыгып кеткен сөз ал 3-чү сериясында айтайынчы, жөнөкөй сөз менен 3-чү сериясы болчу. Ага чейин мени бир топ ушундай нерсеге жеткизип койду да. Анан баягы мактап туруп анан аягында согуп койгон бир жаман нерсе бар бизде көрүнүш. Бирок деген сөз менен анан башташат. Ага чейин жакшы сөздөрдү айтат. Анан бүгүнкү күнү экөөбүз чогуу бир мыйзамдар жазып атабыз. Бүгүнкү күнү мына кечээ күнү эле буга чейин баягы аксакал бул жаш бала эчтекени билбейт деп айтпады беле. Бирок бүгүн мына кечээ жакында эле бир жакшы мыйзамды колум кысып кетти. Молодец. Жакшы мыйзам жазып атыпсың, жакшы нерсе кылып атыпсың деп. Мен ойлойм баардык убакыт менен өз иретинен келет да. Эми келечек боюнча, келечекти бир гана Кудай билет, анан пешинеге жазган нерсе болот. Мен ар дайым келечекти ушинтип бизде да исламда ошондой нерсе бар. Ошол ата энеңдин курсагында эле пешенеге баардык нерсе жазылат да. Мен ошого терең ишенем, ошол принциптер менен жашайм. Кудай буйруса болуп калса болот, болбосо болбойт деп эле мындай көп кейибейм да. Ар бир нерсени Кудайга коюп коем. Албетте эми баягы ар бир солдат генерал болом дегендей эле биз деле бул жолдо жүргөндөн кийин ниетибиз, тилегибиз бар. Анан аны Кудай өзү көрсөтөт. Саясаттан тышкары азыр өзүңүз негизи эмне менен алек болуп атасыз? Балким китеп жазып атасызбы же бир башка бир иш кылып атасызбы? Эмне менен алек болуп атасыз? Мен азыр кандидатскийимди жактап атам. Политехти биринчи окуу жайын политехти бүткөм. Ошол политехтен тема алып ушул жаңы технологиялар жөнүндө, заманбап технологиялар жөнүндө аларды биздин турмушта колдонуу жагында атайын кандидатскийимди жазып атам. Бул биринчиси. Экинчи жагы ушул билесиздер мектептерге ыйман сабагы кирип калган. Бирок тилекке каршы ошону бир аз бардык жерде эмес, жер жерлеринде туура эмес окутуп атыптыр. Биз тескерисинче ушул биздин бөбөктөрүбүзгө, биздин келечектеги муунга кичинеден баштап бир жакшы нерсени үйрөтүшүбүз керек эле да. Биздин өзүбүздүн каада салтыбызды эске алуу максаты менен жана ошондой эле өзүбүздүн эми мусулман болгондон кийин жанагы мусулманчылыкты эске алып барыш керек эле. Бирок ал жерде
dini tarihi деп бир такырлы бир башка жака бурулуп кетип эле башка нерсени үйрөтүп аттыр да. Биз андай нерсени университетте өткөн элек. Андай нерсени болбойт да. Мен ошого өзүмдүн сунушум катары азыр китеп жазып атам. Анын жерде мындай адеп ахлак жөнүндө, тарбия жөнүндө, биздин өзүбүздүн кыргыздардын салты жөнүндө жана ошондой эле өтүп акырын-акырын мындай религияга да өтүп кетсе болот да. Бирок жалпысынан эле ушул аларды көп белгилеп кетпей эле биздин өзүбүздүн тарыхый келаткан салттарыбызга да көбүрөөк көңүл бурсун деп айттым эле да. Марлен мырза, бизге келип бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Анда эфирде жыйынтыктайлы. Ушу менен биздин Галстуктар долбоорунун 2-чи сезону старт алды, өзүңүздөр көргөндөй. Алдыда дагы саясий ишмерлер, коомдук ишмерлер менен маектерибиз болмокчу. Сиз бул берүүнү башкаларга бөлүшүп коюңуз, жакса лайк басыңыз жана алдыда берүүлөрүбүздө кайсы саясатчыларды көргүңүздөр келсе, комментарий калтырсаңыз болот жана кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, аны дагы пикир калтырсаңыздар болот. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Рахмат сиздерге дагы, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз.